Şimkent'in köşelerinde sebepsiz jürüs toqtağan karantin talaptarı küşügele derttin kauptilgin kalıq tereng uğınıp otır. Taqırıpta tilşi tarqatat. Мен турган жер Назир Төрөкулов көчөсү калаанын күрөө жолунда дәмканаларда жий орналаскан жай күндөрү халыктын карасы бул жерде калың болуш эде ал бүгүндө бирең-саран көлүк болмаса бейсубат жүргөн адам көрмөйсүң. Шымкенттин көп көчөлөрүндө тынчтык орнаган кууз көчөлөрдө тиршилик токтогон спетте тургундардын жүрүш-турусун азык-түлүк дүкөндөрүнүн маңынан гана көптөп кездештирүүгө болот. Оларда муктаждык менен гана шогурланууга мажбур. Десек де дүкөндөрдө талап катаң бетпердең болмаса соода орундарына кире алмайсың. Нысан ичиндеги күзөт тутунуучулардын температурасын өлчөп колуна антисептик сөйүп киргизеди. Үйдө отурмуз. Мына көп кабаттуу үйлөрдө тургандан кийин балашаган далага чыгармай азыр устап отурмуз. Тек гана азык-түлүккө гана чыгып атырбыз далага. Энди тартипке багынган кул болмойт дейди. Ортак баарыбыз биригип эл болуп, журт болуп болсо дертти жеңүүбүз керек. Сактык чараларын сактабыз керек. Бардык халыкка, кала тургундарына айтатыным болсо Халык тыгыз орналаскан 17-нчи мүрдөк ауданда тынчтык орнаган, әсіресе балалар асыр салып ойнайтын ауладагы алаңчаларда бос тур. Көп кабаттуу үйлөрдүн арасында аткенчектин шыйхылы эстимейди. Ата-аналар балаларын үйдө устап отур. Солардын бири Шүкүрүптөр отбасы. Олар ортак талапты катаң сактауда, типти арнамызга сукбатты сыртка чыкпай терезеден берди. Карантинди бузмастын, нарушат этпестин Tiş balayı kalkmış, tiş borsun özümüzden tiş bulak diye beni karantinde oturmuş. Yani karantinde bulganacaksa hemen şu arkasından vermez, ana sağ salmat bulup geçecek, karantin sabırca geçecek, cahsı bolar. Yelimizin cahsı koyarız, özümüzün yelimiz, halkımız tiş bolsa, yelimiz tiş bolsa, sağ salmat bolsa, Бәрмиз курсанчык болабыз. Балачакларыбыз тынч болот, өзүбүз тынч болабыз. Шымкенттиктер кооптуу дерт менен жумула күрөшү керектигин угунуп отур. Тартиптин баршага ортак экени аян. Эң бастысы ар отбасы өз үйүндө отурса болгону. Карантиндеги халык өтпөлү кезең өткөн жаңбырдай сыргып өтүп, миллиондор мекени кайта кулпуратына сенеди. Кенжехан Дүйсөнбү, Талгат Элеубеков, Бакыт Байларов, жаңылыктар.